Саламатсыздарбы, менин атым Люда жана бүгүн мен кыргыз тилинде тамашалайм. Анда баштайлы жана катылыңыз, сураныч. Кечиресиз, байке, кыргызча кантип айтылат «мен бактылуумун»? Бактылуумун. Мен бактылуумун. Мен бактылуумун, туурабы? Кечиресиз, эже, кыргызча кантип айтылат «мен бактылуумун»? Кыргызча? Кыргызча, ооба. Вам перевести или? Мен бактылуумун. Да, правильно. Туурабы? Да, туура. О, рахмат, рахмат. Я счастливая. Кечиресиз, байке, кыргызча кантип айтылат «мен бактылуумун»? Я счастлив. Туурабы? Кыргызчабы? Кыргызча. Я Ооба. счастлив, да. Мен бактылуумун. Рахмат, өзүңүздү сактагыла. Тамагыңыз татуу болсун. Саламатсызбы, эже? Көптөн бери көрүшө элекпиз. Нам можно? Сумма? Кечиресиз, кыргызча кантип айтылат «мен бактылуумун»? Я очень счастлива. Мен бактылуумун. Так и Я будет. счастливая, да. Так и будет. О, туурабы? Туура. Туура, макул. Тандап алсам болобу? Болот. Эмне аласыз? Саламатсызбы, эже? Кечиресиз, кыргызча кантип айтылат «мен бактылуумун», туурабы? Ооба, я счастлива. Кыргызча. Ооба, Мен бактылуумун. Бактылуумун. Бактылуумун, две у, бактылуумун. Бактылуумун. Макул. Жана кыргызча кантип айтылат «он счастливый»? Ал бактылуу. Ал бактылуу, ал бактылуу. Они счастливы, алар. Алар бактылуу. Бактылуу. Мейли, анда мен кетишим керек жана өзүңүздү сактагыла. Көрүшкөнчө.